Өтө сонун локациядан, Бишкек шаарынын так ортосунан, кызыл китеби, техпаспорту, договор купля продажасы юридический жактан таза болгон 4 соток жер аянты шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Баасы 175 000 доллар, кеми бар. Ээсинин номери экранда турат, түз эле чалып байланышсаңыздар болот. Тагыраак дарегин айта турган болсок, ушул биз турган Манаса проспектиси болуп калат. Өйдө тарабы Фрунзе көчөсү менен кесилишет. Өйдө тарабынан ошол Фрунзе көчөсүнөн мойканын жанынан участокко кирсеңиздер дагы болот. Анан бул тарабы болсо ушул мына Жумабек көчөсү менен ушул Манаса проспектиси кесилишет. Бул тараптан барсаңыздар дагы болот. Өтө сонун локация, туугандар. Бул жагында ушул Кыргыз улуттук университети, өйдө тарабында филармония, бул тарабында болсо өзгөчө кырдаалдар министрлиги, андан ары бул жагында үчүнчү детский больница, нарагы болсо площадь ЦУМ, ГУМ тарап болуп кетет. Локациясын түшүндүңүздөр, а? Жүрүңүздөр, эми ошол участокко барган жолду бир катар сиздерге көрсөтөйүн. Ушул жол менен келгениңизде эле бул тарабында, ушул бурчта жайгашкан туура төрт жарчы формадагы участок, туугандар. Баардык документтери так, таза, колдо кызыл китеби бар, техпаспорту, договор купля продажа баардык юридический жактан таза, туугандар. Көрдүңүздөр, эски курулуштардын баардыгын сүрүп, тегиздеп койгон. Алсаңыздар, ушул жерге келип эле өзүңүздөр каалаган курулушту куруп баштасаңыздар болот, туугандар. Бул жерге клиника салсаңыздар болот же болбосо балдар бакчасын салсаңыздар болот. Өтө сонун. Кааласаңыздар, окуу жайлар жакын болгондугу үчүн бир эки кабат, үч кабат кылып туруп квартира салып койсоңуздар дагы болот, студенттерге ылайыктуу кылып. Эми дагы бир катар карап көрөсүздөр. Айлана чети көрдүңүздөр, баардыгы кошуналар менен такталып тосулган. Мынакей ушул республикалык санэпидстанциянын жанында эле жайгашкан, туугандар. Көрдүңүздөр, а? Өтө сонун. Так дареги ушул переулок Керимбекова, 86/3, дарек деп 2ГИС менен издеп келе бересиздер, туугандар. Бул тарабы филармония, Кыргыз улуттук университети, МЧС, бул тарабында площадь ЦУМ, ГУМ тарапка чыкканы дагы ыңгайлуу. Көрдүңүздөр, а? Кааласаңыздар, ушул жолдон түп түз эле тетиги ошол Жумабек көчөсүнө чыксаңыздар дагы болот. Баасын 175 000 доллар деди. Ээсинин номери экранда турат. Эгерде ушул жер сизге жаккан болсо, түз эле ээсине чалып байланышсаңыздар болот. Жакшы жери, баардык коммуникациялар центральный: газ, суу, свет, канализация. Анан дагы, туугандар, ушул видеону дос тууган группаларга бөлүшкөндү унутпаңыздар. Мүмкүн, ушул видео пайдалуу болуп калат.